Азыр соц тармактарды карасам, Султанбай Айчигитовдун денелери көгөрүп, могу кашы айрылып, иттей. Действительно, биз эми карапайым эл болгондон кийин бооруң ооруйт экен аябайчы. Действительно, боорум ооруп, жакшы бир катуу бир кайрылуу жазайын дегем Садыр Жапаровго. Кой эми, уят, мынчалык куугунтуктаба, өзүңдү да башыңа келген. Садыр Нуркожоевич, өзүң мойнуңду да өзүң кескенсиң деп, мындай катуу бир кайрылайын дегем да бул байкушка. Чынында мен өзүм намыскөй адаммын, бирок мен мунун колдоочусу эмесмин да, түшүнсөңөр, мен колдоочусу эмесмин. Эгер мен колдоочусу болсом, ушундай жаным менен берилип, кайрылып, момундай «Ташиев» деп, «Садыр» деп, момундай кайрылууларды конкретный жасамакмын да. Бирок мен муну, кечирип койгула, мен мунун колдоочусу эмесмин. Просто жалко, конечно, жалко, куугунтук мындай катуу болуп атат. Единственный, Тажикстан чек ара чечилип атканда колдобой коюптур, болду, бирок. О, турмуш, сен неге таш борсуң, таш борсуң, сен неге таш борсуң? Саламатсыңарбы, кайрымдуу кыргыз элим! Мен силерге кайрылуумдун себеби ушул: кызым 2017-жылдын 15-апрелинен баштап эки бөйрөгү тең иштебей, бөйрөгүн алмаштырууга аябай муктаж болуп турат тез аранын ичинде. Менин го жашым 70тен ашып калды, бирок бизге чындыгында азыркы мезгилде жардам берүүчү жок. Ошондуктан биз ушу элибизге кайрылып жатабыз. Колуңардан келишинче, мүмкүнчүлүгүңөрдүн болушунча жардам берүүңүздөрдү өтүнөм. Ушу кызым ден соолугу чың болуп, эл арасында ушу операциядан аман эсен чыгып, мен караганда бул мени бакса экен деген тилегим бар. Биздин М Банк номерибиз 0706 90 50 55, Толгонай К деп чыгат, ошого салсаңыздар болот. Сбербанк номерибиз Кабатаева Назира деп чыгат. Бирок колдойм деп айтпаптыр, даже колдойм деп дагы айтпаптыр. Мурун ким бир Садыр Жапаров, мына президентибиз деле өзү айткан, айнып кетти колдойм деп. Ал колдойм деп айтпаптыр, биринчи документтерди көрөм дептир. Анан документтерди көрүп туруп, анан кийин, анан бирок маселе жакшы жагынан чечилип атса керек дептир да, бирок колдойм деп айтпаптыр. Бирок муну азыр бүгүнкү күнү мынакей колдойм деп туруп, анан колдобойм деп туруп, анан ошого жараша баягы куугунтук өтө катуу болуп атат. Бул менин дагы башыма, мынакей мени дагы көп, органский тактика деп коет муну, тактика деп коет, мени дагы МВДга чакырышып, тигинтишип, мынтишип, аябай мынакей жумуш беребиз деп алдашып, ушундай немелерди дагы мага дагы баягы эми обстановкага жараша болот да. Мунун баары органский тактика деп коет, сен обстановкаңа жараша баягы иш кылышат деп коет. Ошондой дагы баягы бул байкушты дагы кылып атат, действительно чы кылып атат. Мен боорум ачып атат, действительно, ичим деле ачып атат. Бирок эмнегедир бир мунун парламентте жанагы 90 чимкирик, мисалы, бир мындай чыгып айтып коюшпайт ошолордун немелери. Мен таң калам да, все таки кесиптеши да, кесиптеши да, биздин кесиптешибиз до конца мандаттан ажырай элек, эмне үчүн мындай неме этип атат деп үн катып коюшпай. Мисалы, эми дабдыраган Шаки, мисалы, спикер, ал дабдырап, мисалы, Шакин билесиңер, ал өзүнүн эмесин, короосун, почти үйүрүн эме колдобойт экен. Буга лишь бы Ташиев Садыр жакшы иштеп атат, Ташиев Садыр лишь бы спикер болуп туруш керек, лишь бы жеми чачылып туруш керек, понтторун уруп туруш керек, болду да. Ушул эле мына биз жактан эле Шаки спикер акмак мынакей 10 гектар жерди кызыл китепке чыгарып кетти, 400 000 доллар берем деп. Ошол Шаки мынакей мазактап элди неметип атат, билип атасыңар өзүңүздөрчү. Чымчык конду, чымчык учту. Чымчык конгондо сонун болду, чымчык чычты, чымчык учту, кыскасы, аябай катуу коомчулукка таанылган. Эми ошол адам деле бир Айжигитовго кичине бир эме эметип койбойбу. Бул иш азыр ушинтип Айжигит, Айжигит ушинтип атып, чоң бир чатакка дагы айланып кетиши мүмкүн. Себеби чек ара боюнча көрүп атасыңар, каждый мамлекетте, мынакей, Кашмирди талашып, Пакистан менен Индия уже даже өзөктүк куралдарга дагы өтүш мүмкүн деп атышат да. Согуш негизи, кыскасы, токтобойт. Кайсыл мамлекетте болбосун, чек ара согуштары булар так чечилмей токтобойт. Бирок биздики так чечилгени менен дагы, баягы Султанбай Айжигитов айткандай, эгерде тажиктер эртең бизге кол сала турган болсо, бизден балким бир эмелер муну азыр ушул жолго алып баратат да. Айжигитовду камап туруп, тияктан эгерде тажиктер кол сала турган болсо, эртең Айжигитов даже рейтинги эшектикиндей өсүшү мүмкүн. Мунун рейтинги эшектикиндей өсүп кетиши мүмкүн да. Рейтинги өтө чоң болуп, рейтинги өсүп кетиши мүмкүн. Бул деген, Садыр, бир ойлонуп көр, ойлонуп көр. Бул органский тактика. Эми сен деле неме да, стратегсиң, билип атам, кандай тактиканы колдонооруңду. Байланышып атам, келечектин подружкалары менен байланышып атам. Аябай тактикаң күчтүү экен, действительно күчтүү экенсиң, стратег экенсиң. Бирок өзүңө кара эми, өзүңө кара. Бирок адамды, кара адамдарды монтип неметпе, бир көзөмөлгө алып койдоп кой, болбойт. Бул байкуштун колдоочулары дагы жок экен. Бирок парламентте действительно чындыкты чыркыраткан, чындыкты чыркыратып сүйлөп турган парламенттин күзгүсү могу 20 амай, канчанчы созыв, жетинчиби, жетинчи созывбы булар? Мен өзүмдүн созывымды айтайын деп атпаймынбы, 29 деп. Жетинчи созывдын мына элита чимкириги деп койсоң болот. Парламенттин күзгүсү мына ушул адам болгон. Бирок кайсыл бир күчтөр азыр муну каматып туруп пайдаланганга баягы жол бербешиң керек да, Садыр, жол бербешиң керек. Мен эмнени айтып атам, Садыр? Ошону жакшылап түшүн. Мен сени азыр личкаңа жөнөтөм, анан жанагы иниңе дагы жөнөтүп коеюнчу, иниңе дагы, иниңдин личкасына дагы жөнөтүп коеюнчу. Ошондо кайда бой сыяктуу болуп кетип атат да, бул бой сыяктуу. Анан билбейм, бир кичикей сөзү, бир кичинекей бир сөзү үчүн эле, колдобойм деген үчүн мынчалык куугунтукка албаш керек да. Баягы ар ким өзүнүн иши. Мисалы, депутатсыңбы сен, мандатың болгондон кийин колдойсуңбу аны, колдобойсуңбу, кандай, ал өзүңдүн ишиң. Сени деген эл шайлады, неметти, аны колдо деп мажбурлабаш керек. Кудайга шүгүр деш керек да, шүгүр деш керек. Жок жаман эмес дейт, бок жаман эмес дейт, то есть бок жаман эмес, жок жаман дейт. Парламентти бүгүн мынакей койдой башкарып атасыңар го. Мисалы, Ташиев деле, мисалы, отур отурайын, тез тез деп эле баягы койдой эле башкарып атасыңар. Анан кийин койдой башкаргандан кийин, мен ойлойм, мунун голосу жок эле. Мисалы, мен депутат болуп турганда, биздин айыл өкмөт, мен дагы бир да нерсени колдочу эмесмин да, бир да. Мен да Айжигиттей болчумун да, Айжигит два болчумун да, Айжигит два болчумун. Жок, бүт өлүп калган системада булчу парламент. Мен ийне жибине чейин түшүндүрүп берет элем, бир журналисттер чакырсачы Азаттыкка конкретно. Бул парламентте эми бул биздики бүт каша, короче, бүт өлүп калган система, өлүп калган, только коррупциялык иштер келет да. Мен депутат болуп көргөм. Анан мен айтам: жок, болбойт мындай. Анан колдогондор колдойт, жетет да, 11 эле депутат колдойт. А парламентте деле ошол. Анда Айжигитти колдобой койсо эле, эмне, Тажикстанга эмне, чек арабыз чечилбей калыптыбы? Айжигитти колдобой койду, а өтүп кете берет да. А какая разница дейм да, какая разница? А көз жумуп эле кете берсе болбойбу? Именно аны кайра баса калыш керекпи? Мен ушуга таң калам да. Мындай аша чаппаш керек, эй, аша чаппаш керек, мындай кутурбаш керек, кутурбаш керек. Мен как советую да, советую тую, анан кийин пожалеете. Могу видеону сохраните.